Японияның қаржы министрі Шоичи Накагава 2009 жылы Римде болған жетіліктің саммитінде масалында қатышып елдің есінде қалды. Атқамінер берілген сұрауларға жауап бере албай тілі бұлдырақтап айтур бұл оқия Жапон елін қату ұятқа қалтырды. Накагаваның мұндай қылық жорығынан кейін ал отставкаға кетіп елінен өз жүрім тұрым үшін кешірім сұраған. Рәсми іс шараларға қызу ауалында келгендердің арасында министрлер ғана емес мемлекет басшылары да байқалған. Үш жыл мұрда Чехияның президенті Милош Земан падыша балалықтарының көргөзмөсіне мас ауалында келіп жығылып кете жаздаған. Жақында эле айрым жалпыга маалымдуу каражаттары жогорку кеңештин депутаты Кожобек Рыспаев 2 жыл мурда Японияга барган иш сапарында 10 күн бою ичип жатып алганын жазып чыгышты. Иш чара шайлоо системасынын өзгөчөлүктөрүн окутууга арналыптыр. Бирок Рыспаев мырза баш болгон 3 депутат семинарга катышпай мейманканаларда сайрандап жүрүп алышкан. Алардын кылык жоруктары үчүн кыргыз делегациясы япон депутаттарынан кечирим сураганы жазылган. Семинарына да катышканбыз, баарына катышканбыз, нормалдуу жүргөнбүз. Эч кандай эчке болгон эмес, ошондой болгон. Антип жаза бере турган болсо ар кимди каралай берсе болот. Мен жүрүм турум начар, жакшы деп жазыш үчүн ал үчүн ошо менин кошо барыш керек болчу. Мен айрыга катышып так эле жүрүм турум сопсолуна берген. Мен ар кайсын жаза берет экен да. 2-3 жыл мурда болсо монополияны жөнгө салуу боюнча агенттиктин мурдагы жетекчиси Түндүк Африка өлкөлөрүнө иш сапары менен барып, бирок мамлекеттик иштерди бүтүрбөй эс алып жүрүп алганы тар чөйрөдө айтылып келет. Мунун айынан келишимдерге кол коюу вазифасын айла жок башка адамдар аткарыптыр. Чет өлкөгө Кыргызстандын атынан барып расмий иш чараларга катышуунун ордуна спирт ичимдигин ичип делегацияны уят кылып жосунсуз жоруктарга барган бир жогорку кызматтагы жетекчи жумуштан айрылганы да белгилүү. Эми жогорку кеңештин депутаттары, мамлекетте кызматта жүргөн мамлекеттик кызматкерлер, ар бир министрликте государственный служащийлерге комиссия по этике есть. Алар да ушул баягы мисалы үчүн жарандар кайрылса, да, ушундай жүрүм турумуна, алар да өзүнүн отурумуна карашат, ар бир мамлекеттик органда да бар. Бизде бизге ушундай кат келгенде биз фракцияларга жөнөтөт элек, фракциялар карап бизге жооп берет элек. Анан биз ушул жоопту тийиштүү адрестерге жөнөтөт элек. Айрым депутат министрлердин мамлекеттин эсебинен чет өлкөлөргө чыгып, бирок иш бүтүрбөй сайрандап келген учурлар көп эле айтылып келет. Бирок бүгүнкү күнгө чейин жүрүм туруму начар болгондугу үчүн бир да эле күлү жазалана элек. Ал ортодо жогорку кеңештин депутаттарын чет өлкөлүк иш сапарлары үчүн жылына бюджеттен 15 миллион сом каралган. Бирок командировкаларга чыкпай калган айрым эле өлкөлдөрү таарынычтарын билдирип келишет. Мен 5-нчи созывда ушул 15 миллиондон 24 миллионго чейинки жылында служебный командировка каралган акчаларды 120 депутаттын санына бөлсөм, где-то 125 миңден 150 миң сомго чейин ошол ар бир депутатка как служебный командировка катары каралыш керек экен да. Анан 5-нчи созывда мен 5 жылда дагы 125 миңдик командировка албадым да. Анан ошон үчүн кайсы депутаттар командировкага көп барышат? Анан кимдер бул акчаны иштетип атышат деп кызыгып суроо бердим. Эми жогорку кеңештин иш башкармалыгы кайсы фракциянын депутаттары канча жолу чет мамлекетке иш сапарга чыкканын жана канча каражат короткон такташы керек. Ошол эле учурда байма-бай башка өлкөлөргө каттап жаткан мамлекеттик кызматкерлер кандай жумуш бүтүрүп жатканы белгисиз. Буга кызыккан деле орган жок. Эскерте кетсек, учурунда парламенттик делегация иш сапары деген шылтоо менен мамлекеттик самолетту айдатып алып Индонезияга барып эс алып келгени айтылып, коомчулукта бир топ чуу жараткан. Нурзада Сыдыкбекова, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.